Саякбай Мунасчы эл аралык фондунун атынан мээримине сөз жетпес, өмүрдүн тумары, ырыскынын мунары, үйдүн куту, жашоонун жыргалы болгон, жалпы аял затын толкуп, жүрөк кубанткан 8-март эл аралык майрамыңыздар менен чын дилибизден куттуктайбыз. Аял заты, амансыңбы жалпыңар? Аманат бар өзүңөргө айтылар. Кубандырып кирип келген алдыда, куттуу болсун 8-мартыңар. Жараткандын буйругу ушул жиберген, жаздын өзү башталыптыр силерден. Жылуусуңар, ошондуктан анан да жыттуусуңар жок азымдан, сиренден. Жамалыңар жаз күнүндөй нур чалып, жарашыкты ким берди экен мынчалык? Аял заты эгизби деп жаз менен айырманы таппай турам кылчалык. Жаз жыттанган, наз жыттанган перилер, жазды силер алып келдиңер. Жаз мүнөзү — тиричилик башаты, жаздын өзү бул силердин белгиңер. Нурун төккөн энелер, жарык күндөй эжелер, керми каш сулуу карындаштар, сиздердин 8-март эл аралык майрамыңыздар кут болсун! Майрамыңыздар менен, айымдар!